Чыныбай Турсунбеков Бегайымга. Эскиликтин айрым салты уланып, тушамыштай тушап келет али да. Кызды уурдай качып барып үйлөнүш бата турган болду дайым жаныма. Сен учурдун талабына ылайык окуй билген, жашай билген кыз элең. Анан сени ала качып барышып олтургузду дешсе, кантип ишенем? Баш кошобуз дечүк эле той кылып, кол кармашып барып бакыт үйүнө. Сенин ошол күйөөңбү же сагабы? Эми, жаным, күнөө коем кимиңе? Досум айтат: эскиликти чогултуп, бензин куюп өрттөп салсак баарысын, эне болуп тукум улап берүүчү, сакташ үчүн кыргыз кыздын намысын. Балам, үйлөн, мени көрүп турасың дегенгече катын алдым апамын. Сени сүйгөн жүрөк менен, Бегайым, дале жалгыз, жалгыз жашап жатам.